Audi S4, урматтуу, эки инжекторунда мынакей надежный моторлор и экономичный бензин жагында. Вложение, не вложение сурасам, эч вложение жок дейт. Но бул жерде керат эле күйүп кетет, муну алмаштырып беремиз сиздерге. Жакшы протектор менен эме чогулсаңыз, чогуу көрөбүз, жетишсиздер. 250 000 сом только наличка дейт мынакей. Audi S4, капкара түстөгү, богатый цвет, 07 региондо, оформление сразу, Талас областында, Айтматов районунда. Протекторун карап койсоңуздар, жакшы протектор салынган, төртөө тең мынакей. Кузовуна бир вложениясы жок, мындай жерден регулировка кылып коесуздар, зазорлорун келтирип. Лобовой бүтүн, урматтуу туугандар. Көрүнүшү, салонуна бир сыйра мындай жерде тазалап, жууп коет экенсиздер, а так салону жакшы. Подлокотник менен скоростор кошулган, картасы бар, если что. Скучно болбойт, алыска сапарга кетсеңиздер. Мына климат контролдор, задний обдувтор бар. Мобу иштейби, иштебейби, өзүңүздөр текшерип аласыздар, а? Көрүңүздөрчү. Алькантара чапталган обшивкалардын мынакей. Алыстан бир көрсөтөйүн, фаркоп бар, заводской чиркегичтер менен. Сиздерге эринбей по кругу айлантып көрсөтөйүн сиздерге. Мына стойка, порогторун как она есть көрсөтөйүн. Алыска сапардан келгендерге, мисалы, сразу задаток которуп алып кете тургандай кылып сиздерге көрсөттүм мынакей. Эки объем инжекторунда мотор, коробкаларында айып жок дейт, кузовдун деле айып жок, урматтуу туугандар. Мына мындай жерин тагып коет экенсиздер, болду. А так кузовторду жакшы көрсөткөн, номерге чалып байланышасыздар. Осмотр Айтматов районунда, Талас областында болот. Чалыңыздар. Капкара түстөгү тройка бумер, урматтуу жигиттер, мына көргүлөчү азыр. 120 000 сом деп койдук. Бернауту мотор гарантия дейт сиздерге, мына көрүңүздөрчү. А сиздерге конкретно обзор менен чыгарабыз аны. Жетишкиле, акция вариантта. 99 000 дагы кеми бар, 1.8 карбюраторуна Passat B3 келип калды. Эсин айтымда, мотор, коробка, ходойлор жакшы дейт. Вложение ушундай, по мелочам по кузову бар экен. И дверной карталары ушундай жерлери. А так технически жакшы экен. Чехолдор салынган, подлокотник, печка, мафон бүттүк иштейт, руль гидрач. Байкаңыздар. Мына юридикалык жагы таза, штраф, арест жок. Оформление колдо, техпаспорт. Фаркоптору самодельный. Байкаңыздар, кимге кызык болсо, баасын 99 миң деп койдук. Дагы сүйлөшүү жолу бар, кеми бар. Көрсөтүлгөн номерге чалып кайрылыңыздар. Осмотр Кызыл Адыр автосалонунда болот. Таптаза, туугандар. 1.8 карбюраторунан Volkswagen Jetta келип калды, урматтуу туугандар. Арзан баага чыгат. Баасы канча? 80 миң деп койдукпу? Баасы 80 миңге, мотор, коробкасында айып жок экен. Төрт дөңгөлөө зимасында, байкаңыздар. Протекторлордун акыбалы орто экен. Үстүндө багаждар каралган. Разрешение бар багажга? Разрешениясы жок экен. Руль механика, печка, мафон бүттүк иштейт. Подлокотник, чехолдор кийгизилген. Байкаңыздар. Кимге арзан баада Мына кызык болуп атса, анда байкаңыздар, туугандар. Фаркоптор менен. Оформление эмне болуп калды? Оформление техпаспорт дейт. Кимге кызык болсо, баасын 80 миң деп койдук. Дагы сүйлөшүү жолу бар, кеми бар. Көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бергиле. Бассаң. Болду, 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 нормально. Могу чыгып аткан бар, урматтуу туугандар. Мотору, коробкасы жакшы дейт мынакей. 2.6 келип калды. Байкаңыздар. Кузовдо эч кандай урулган, согулган жерлери жок. Бир аз бамперлери да бар экен по мелочам. Протекторлору жакшы абал экен. Төртөө тең жакшы титан, байкаңыздар. 2.6да в образка. Иштери жакшы экен, Ева Полик, туугандар, жакшы чехолдор кийилген, мына плавно чөк которулат. Климат контроль, рульда гидрач, акустика ойноп атат, мына мош. Жакшы Ева килемчилер төшөлгөн. Көрүңүздөрчү могу вариантты. Так. Чыгарылган жылы 90 канча эле? 93, туугандар. 2.6 в образка. Мотор, коробка, ходовкалар жакшы дейт мына. Лобовойдо трещина бар, по кузову мына. Бампер, сампер көрүп аткандай. Протекторлар жакшы абал мына. Байкаңыздар. Кимге кызык болду, туугандар, баасы 350 миң сом деп койду. Подарок антеннаны кошуп берет мына. Машинада стойка бар экен. Баасы 350 000 сом, жакшы кеми бар, туугандар, чаба бериңиздер. Көм дискаларды тим эле мощный кылып кысып коюптур го. Карайыкчы, обзорго чыгат деп азыр. Чо там, үкөм, дискаларды тим эле сулуу кылып тизип коюпсуң мыяка. Дискаларга обзор кылып тартып чыгарып коюн аткан го. А. Дискалар бар, туугандар. 35 миңден астында, 17 размер Мерседеске. Сондан дискасы бар 12 миңге. Тоже 17 размер. Могу каралары 17 размер. Буларды 33 миң көрөсүз. Могу АМГ 19 экен, а? АМГ 19. Бул да 35 миң азыр. Келе бериңиздер, туугандар. Дискалардын түрлөрү бар. Тиякта дагы бөлөк көп толтура дискалар бар. БМВ, СМВ, Passat, Массат, бар, полный бар, бар, бар. Туугандар. Келе бересиздер, мына дискалардын түрлөрү. Обещать, мы с тобой сорвемся за кордон, обнимем небеса. Глядя на тебя, не верю я своим глазам. Уму титану красоты твоего лица. Самая, самая, самая моя. 145 000 дагы кеми бар Passat B3 келип калды. 89-жылы чыгарылган, 1.8 моносунда. Эсин айтымда, мотор, коробка, ходойлору бүттүгү жакшы дейт. Вложение ушу кузовторунда экен. Төрт дөңгөлөк зимасында, титан дискалар менен. Ички салон. Торпедалардын айрылган, тытылган жери жок. Сиденьяларга чехолдор кийгизилген, подлокотник, руль, механика, печка, мафон бүт иштейт. Бир сыйра тазалап, жууп коюш керек экен. Мына, юридикалык жагы таза, штраф, арест жок, оформление сразу өткөрүп берет. Парковктору каралган. Байкаңыздар. Кимге кызык болсо, ошол баасын 145 000 деп койдук, дагы кеми бар. Көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бериңиздер. Жакшы состояние, туугандар, мына Kia Sorento келип калды. Без Carfax, туугандар, урулган, согулган жерлери жок, мына бүт родной дейт. Жакшы экен состояние, действительно, мынакей, байкаңыздар. Чыгарылган жылы 2021, 2.2 турбо дизель, туугандар. Так, протекторлар жакшы экен, төртөө тең жакшы, кооз титандар да өзүнө ылайыктуу. Четырехзонный оптикаларда, мынакей, байкаңыздар. Төрт лентасын кошуп берем дейт. Көрүңүздөрчү. Төртөө тең электропакет экен, электрозелка, центр замок. Жакшы экен, туугандар. Так, родной пробеги 208 миң пробег экен, мына. Штатный өзүнүн андроидторунда жакшы учетко отурулат, мына, туугандар. Подогрев, обдув, сзади, переди полный бар. Жакшы подлокотник, подстаканниктер экен, мына, салып коюптур. Кыскасы, туугандар, өзүңүздөр көрүп алыңыздар, мына, жакшы экен состояниясы. Нерин бир көрсөтүп коеюн, э. Бешти ковриктер салыныптыр, мына, электросиденье полный бар экен. Аркалары да жакшы экен. Сиденьенин абалдары мощный экен, туугандар, эч кандай тытылган жерлери жок, мына, байкаңыздар. Третий ряд сиденье бар бекен? Жок окшойт да. Кузовторун көрүп аткандан кийин бокстары менен, туугандар, бокстарын кошуп берет экен, мына, сиздерге подарок. Көрүңүздөрчү ушуну. Жакшы баага чыгып атат. Кимге кызык болсо, туугандар, 20 миң АКШ доллары деп койду, сүйлөшүү жолдору кеми бар. Осмотр Покровка районунда болот. Көрөңүздөр. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Биз ключевой досу менен Hyundai Getz келип калды. Чыгарылган жылы 2007, 1.6 объемунда. Эсин айтымда, вложение такыр жок дейт. Төрт дөңгөлөк зимасында, титан дискалары менен. Ички салон электропакет, эва килемчелер төшөлгөн, подогрев сидений, коробка механика, левый руль, печка, мафон бүттүгү иштейт. Байкаңыздар, мына, таптаза экен. Ушундай моменттери бар экен, байкаңыздар, урматтуу туугандар. Бир аз грибоктору бар экен. А так асты таза дейт. Кимге кызык болсо, баасын 399 миң деп койдук. Дагы сүйлөшүү жолу бар, кеми бар. Көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бериңиздер. Канча метр болуп калды? 20 метр. Нерге чейин, а? Кетип отурбу дейм да. Кашкыргабы? Давай, кой бер кана. Кетти бир. Ана сага. Ассаламу алейкум, туугандар. 2001 жылы чыгарылган Нива Тайга унаасы келип калды. 1.7 карбюраторунда, ээсинин айтымында, мотор, коробка, ходойлорунда эч вложение жок дейт. Вложение ушу дөңгөлөктөрүн по желанию алмаштырып алат экен. Ички салон кара түстө, чехолдор кийгизилген, байкаңыздар, таптаза экен. Мунун юридикалык жагы таза, штраф, арест жок, оформление сразу өткөрүп берет, фаркоптору каралган. Кимге кызык болсо, баасын 210 000 деп койдук, дагы сүйлөшүү жолу бар, кеми бар. Көрсөтүлгөн номерге чалып кайрылыңыздар. Осмотр Кызыл Адыр автосалонунда болот. Ассалому алейкум, туугандар! Кимге Toyota Sienna, левый руль, автомат кызык болсо, мына көрүңүздөрчү, туугандар. Чыгарылган жылы 2005, 3.3 газ, бензин, мотор, коробка, ходовка, кыскасы, технический без вложения, туугандар. Көрүңүздөр, мына тим эле вид бар экен машинада. Так, протекторлордун кезек төртөө тең жакшы, жакшы, титандар да өзүнө жарашыктуу. Ичине келсек, төртөө тең электропакет, деревянный, жакшы экен, кожаный салон, туугандар, байкаңыздар. Монитордо торпедалар бүтүн, лобойлор бүтүн. Мынакей, биякта жүк салып келатыптыр үйүнө, тамак ашы окшойт. Мына баласы уктап атат, көрүңүз, жакшы. Подстаканник, поликтери жакшы экен, туугандар. Электр сиденье полный каралган, кожаный салон. Мына үчүнчү ряд, үчүнчү ряддар да бар экен шторкалар менен. Көрүңүздөрчү, туугандар, ушу сыртында урулган согулган жерлери жок, туугандар. Мынакей, прицеп сүрөйм десеңиздер, пожалуйста, фаркоп бар, мына байкаңыздар. Машинада вид бар экен, чоң. Мен менен эле тең болуп турат го могу Альфард мальфард отдыхать болуп калды, байкаңыздар, центр замокторуна чейин. Так, кимге кызык болот, туугандар, баасы 13 800 АКШ доллар деп койду, сүйлөшүү бар экен, бар, только наличка дейт, туугандар. Чала бериңиздер. 3.3 газ, бензин. 1983-жылы чыгарылган, 1.8 карбюраторунда Audi 100 келип калды. Ээсинин айтымында, вложение жок дейт. Мотор, коробкалары жакшы, төрт дөңгөлөгү лентасында. Байкаңыздар, накидкаларын ыргыткан, печка, мафон бүттүк иштейт, чехолдор кийгизилген, сиденьялардын акыбалы жакшы экен. Көрүңүздөр, биз сыйра тазалап жууп коесуздар. Мунун юридикалык жагы таза, штраф, арест жок, оформление сразу өткөрүп берет, фаркоптор каралган. Кимге кызык болсо, баасын 130 000 деп койдук, дагы сүйлөшүү жолу бар, кеми бар. Көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бериңиздер. Осмотр Кызыл Адыр автосалонунда болот. Талас областы боюнча номер один Passat B3 келип калды, урматтуу туугандар. 1.8 монозунда. Мынада вложение ушу лобойну эле алмаштырып коет экенсиздер. А так вложение жок дейт. Төрт дөңгөлөк зимасында, титан дискалар менен, титан дискаларын 50 000ге алган дейт. Чек пек полный бар дейт. Байкаңыздар, ички салон, руль гидрач, сенсорный мафон, печка полный иштейт. Люк да рабочий дейт. Таптаза экен. Капотун ачып коелу. Байкаңыздарчы, туугандар, таптаза, чириги жок Passat B3 келип калды. Унаанын юридикалык жагы таза, штраф, арест жок, оформлениясын сразу өткөрүп берет. Бияктан байкаңыздар, таптаза, туугандар. Жакшы чехолдордон кийгизген. Туугандар, көрүңүздөрчү. Моторун отсекти бир көргөзүп коелу. Май саяккан эч нерсеси жок экен. Кыскасы, номер один десек болот, туугандар. Баасын 320 000 деп койдук, дагы сүйлөшүү жолу бар, кеми бар. Көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бериңиздер.